Bүгүнкү күндө күбөлүк алуу үчүн теориялык сынак 20 суроодон турат. Курсант 18'den ашык суроого туура жооп берсе, экзамен ийгиликтүү болуп, унаа айдоо чеберчилиги практика жүзүндө текшерилет. Учурда өлкө аймагында айдоочулук күбөлүктү алуудагы коррупциялык элементтерди жоюу үчүн катуу чаралар көрүлүп, ал үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Ага карабастан экзамен кабыл алууда мыйзамсыз схемалар түзүлүп, мамлекеттик кызматты жеке кызыкчылыгына киреше табуунун булагы катары пайдаланууда. Бир жума мурун унаа мамлекеттик ишканасынын жетекчиси Рустам Жокоев жана анын 10 чакты кызматкери коррупцияга шектелип кармалган. Биз эч кимди аябайбыз. Бизге мамлекеттин келечеги керек. Айдоочулук күбөлүктөр сатылбасын деп президент болгон күндөн баштап эле айтып келем. 2020 жылга чейин 15-20 миң сомго сатылып келгенин баарыңар жакшы эле билесиңер да. Кызматка жаңы келгенимде бул тармакты ким тартипке салат деп сураштырып жүрүп, Рустам Жокоев деген жигитти койдум эле. Башынан жакшы эле иштеп келди. Тартип орноп, айдоочулук күбөлүктү оңой менен ала албай калганыңарды сездиңер да. Балким бул жигитти жөн эле камап жатабы деп баарын өзүм териштирдим. Система түзүп алышып, күбөлүктү сата башташканы аныкталып калды. 40 миңден 80 миң сомго чейин баа коюп алышыптыр. Албетте 100% күбөлүк сатылган эмес. 90% адам сынакты тапшырып эле алышкан. Болжол менен 10% сатылып кетип жатканын болжолдодук. 10% эмес, бир да айдоочулук күбөлүк сатылбаш керек. Серепчи Мамат Шамиев буга чейин айдоочулук күбөлүктү сатып алуу эч кимге жашыруун болбой калган дейт. Ошол күбөлүгү бар, бирок билими жок айдоочулардын айынан жол кырсыктарынын саны да өскөн. Соңку жылдар гана бул тармак көзөмөлгө алынып, тартип орноп айдоочулук күбөлүктү алуу татаалдашканын билдирет. Дагы эле бул илгерки союз убагында деле праваларды кичине тааныш билиш аркылуу алып атышкан, ДАСАФ деген болгон, билесиңер э. Эми ушуга чейин деле унаа ишканасы праваларды жеңичинен билдирбей сатып аткан, жолдо айдап бараткан жаштарды көрсөң вообще алар айдашты билишпейт, түшүнүшпөйт, анткени алар акчага сатып алышкан. Эми бул унаа ишканасы бөлүмдү, демек мен ойлойм, ар бир персоналды карайт окшойт, ар бир райондорго 40 районго 40га бөлүп атат да. Жоопкерчиликтер ар бир кайсы райондон алды жеңил болот жооп бергенге. Мисалы Ноокат районундагы боло турган право алган адам эме кылса, аны ошол Ноокаттын территориясында, ошол Ноокат ичинде унаа ишканасы жооп берет. Өлкө башчысы Садыр Жапаров айдоочулук күбөлүктү сатууну кан буугандай токтотуу керектигин айтты. Болбосо күбөлүк сатып алып жол кырсыктарын шарттап жатканын билдирген. Өлкө боюнча дээрлик 7000 жол кырсыгы катталып 783 адам каза болгонун, согушта да мындай болбойт деп мисал келтирген. Авариялардан жылына Кыргызстанда жүздөгөн адамдар каза болууда. Мисалы, былтыркы жылы өлкө боюнча дээрлик 7000 жол кырсыгы катталып, 783 адам каза болду. Согушта да мындай болбойт. 10000 ашык адам жабыркаган. Бир нече миңи майып болуп калды. Аларды өкмөт жөлөк пул берип багып жатат. Эгер мындан ары деле айдоочулук күбөлүктү сата берсе, анда бул сандар өсө берет. Ошондуктан айдоочулук күбөлүктү сатууну кан буугандай токтотушубуз керек. Ошто да буга чейин айдоочулук күбөлүк берүүдө коррупциялык схемалар аныкталган. Ал эми учурда кандай тартип болуп жатканын сураганыбызда маалымат бере алышкан жок. Анткени учурдагы башкы жетекчиси жок экенин негиз кылышууда. Коомчулукта да айдоочулук күбөлүктү сатып алууну жактырбайт, эрежени билүү керек дешет, деген менен көпчүлүгү сатып алууга кызыктар. Негизинен айдоочулар өзү үйрөнүп окуп алган оңураак. Себеби өзүң көрүп атасың, акыркы мезгилде эмелер көп болуп атат, ДТПлар. Негизи менин оюмда жаш балдардан болуп атат. Атасынын пулуна ишенип, апасынын пулуна ишенип эмелерди, күбөлүктөрдү кандай алып атат билбейм мен. Акча менен деле болбойт да. Окуса жакшы. Эмне дегенде кичине окуп, негизи окуганда үйрөнбөйт адамчы. Мындай практикада үйрөнөт го. Баары бир эме да. Кичине адам кыйналып алса анан эме болот да. Эми окуган дегенде эми баарыбир окугандын иши бөлөк, сатып алгандын иши бөлөк да. Окуп алган эрежелерди так билет, жол кырсыгын алдын алат. Айдоочулук көлүк алуу үчүн күнүнө 1500 жакын адам теориялык сынак тапшырат. Анын ичинен орто эсеп менен 300-500 гана экзаменди ийгиликтүү тапшырат. Аталган ишканага бүгүн Улан Карыпбеков жаңы жетекчи болуп дайындалды. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Оштубу.